Токтогул суу сактагычын дагы суунун көлөмү көбөйүүдө. Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курамасына жаңы машыктыруучу дайындалды. Бишкек жылуулук электр борборунда күз-кыш мезгилине даярдык уланууда. Бишкек шаардык жылуулук электр борборунда пландык жана капиталдык оңдоо иштери, ошондой эле жабдууларды, имараттарды жана курулуштарды оңдоо жүрүп жатат. Энергетика министрлигинен билдиргендей, аталган иштер 2024-2025 жылдардын күз-кыш мезгилинен ийгиликтүү өткөрүү жана Бишкек шаарына жылуулук жана электр энергиясын ишенимдүү жана үзгүлтүксүз берүү максатын көздөйт. Бардык иштер белгиленген графика ылайык жүргүзүлүп жатканы кабарланды. 14 июнга карата Токтогул суу сактагычында суунун көлөмү 10 миллиард 289 миллион куб метрди түздү. Бул тууралуу электр станциялары ачык акционердик коомунун басма сөз кызматы билдирди. Суунун агып келиши секундасына 1022 куб метрди түссө, сууну керектөө секундасына 433 куб метрди түзүүдө. Өлкөнүн энергетиктери керектөөчүлөрдү электр энергиясын сарамжалдуу пайдаланууга чакырат. Бүгүн Бишкек шаарынын бир бөлүгүндө таза суу өчүрүлдү. Муниципалитеттен билдиргендей, учурда Бишкектен Саманчин, Малдыбаев, Темир жол линиясы жана Ибраимов, Рукеев, Пудовкин көчөлөрү менен чектешкен аймагында суу жок. Бул убакта жолдорду капиталдык оңдоого байланыштуу жана шаардык кызматтардын рационалдуу иштеши үчүн диаметри 400 мм болгон суу түтүктөрүн оңдоо иштери жүргүзүлөт. Буга байланыштуу суу өчүрүлгөн аймактарда суу ташуучу унаалар жана биодаратканалар орнотулду. Жалал-Абад облусунун Алабука районундагы Ак Коргон айылында жаңы оорукананын курулушу аяктады. Бул тууралуу архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги маалымдай. 15 орунга ылайыкташтырылган оорукана бюджеттин эсебинен турак жай жарандык курулуш департаменти тарабынан курулду. Курулуш иштери 2017 жылы башталган жана эки кабаттуу, жалпы аянты 617 чарчы метрге долбоорлонгон. Учурда курулуштун дээрлик 98% жумушу бүттү. Жакынкы күндөрү пайдаланууга берилген. Ислам мамлекети эл аралык террордук уюмунун идеологиясын активдүү үгүттөгөн жашыруун радикалдык топтун ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирди. Атайын кызмат тарабынан Ислам мамлекети эл аралык террордук уюмунун идеологиясын жигердүү пропагандалап, жаштар арасында террористтик мүнөздөгү фото жана видео материалдарды жайылтуу менен алектенген көмүскү радикалдык топтун ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Бишкекте жана өлкөдүн башка аймактарында жалпысынан 15 адам кармалды. Алардын жашаган жеринде тинтүү иштери жүргүзүлүп, көп сандагы диний адабияттар алынып, алар боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалды. Топтун лидерлеринин бирин Афганистандан келген Ислам мамлекети, эл аралык террордук уюмунун мүчөсү социалдык тармактан алыстан жалдап, анын көрсөтмөсүн аткарып, башка талапкерлерин тартууга аракет кылган. Кармалган 4 адам Бишкек шаарындагы номер 1 тергөө агына киргизилип, бул топтун башка мүчөлөрүн жана шериктерин табуу боюнча тергөө иш-чаралары улантылууда. Кыргызстандын самбо боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Канышай Аманкулова Брикс эл аралык спорттук оюндарында коло медалга ээ болду. Дене тарбия жана спорт департаментинен билдиргендей, мелдештер 12 июндан 25 июнга чейин Татарстандын Казань шаарында өтүп жатат. Мелдешке кыргыз спортчусу 50 кг чейинки салмакта катышкан. Анда вьетнамдык спортчуну утуп, коло байгенин ээси болду. Максим Лисицин Кыргызстандын футбол курама командасынын башкы машыктыруучусу болуп дайындалды. Бул тууралуу Кыргыз футбол биримдиги кабарлайт. Ал Кыргызстандын футбол курама командасын сентябрь айында баштала турган 2026 жылкы дүйнө чемпионатынын тандап алуу оюндарынын 3-чү баскычына дайындайт. Машыктыруучу Кыргызстандагы ишмердүүлүгүн 4 жыл мурун баштаган. Кыргыз футбол биримдиги ал менен келишимди 1 жылга түздү.